Буга чейин Атамекен партиясынын лидери Өмүрбек Текебаев Чыкмаматовдун депутаттык мандатынан баш тартышы боюнча өз пикирин билдирген эле. Анда Сыдыгалиевди жогорку кеңешке депутат кылып алып келүү үчүн Алмамбет Чыкмаматовдон кийинки депутаттык тизмеде тургандар менен сүйлөшүүлөр жүргөнүн, ар бир сүйлөшүү оор өңүттө өткөнүн айтып, айрымдары тизмеден чыгуудан баш тартканын белгилеген болчу. Мындан бир топ убакыт мурун Алмамбет Чыкмаматов өз мандатын менин көзүмчө башка партиялаштардын да Нурбек Сыдыгалиевке өткөрүп берем деп чечкен. Нурбек Сыдыгалиев партиянын тизмесинде 21-чи болуп турат. Бирок анын алдындагы адамдар орун бошотуудан баш тартып жүрүшкөн. Оор татаал сүйлөшүүлөр бул боюнча тынбай болуп турган. Ал иш мени менен кеңешип сүйлөшүүлөр жүрүп отурган. Анан сүйлөшүүлөр жыйынтык берди. Текебаевдин мындай айткандарын башында Шыкмаматовдон кийинки депутаттык тизмеде турган, кийин жаштар келсин деген негизде өз эрки менен арыз жазып чыгып кеткен Талант Узакбаев карандай калп экендигин белгилейт. Ал партия лидери менен абактан чыккандан бери жолугушпаганын кошумчалады. Айтымында ага чейинде эле мандат боюнча сүйлөшүүлөр болгон эмес. Бул жаатта Узакбаев болгону Нурбек Сыдыгалиев менен гана жолуккан. Өмүрбек Чиркешевич Текебаев көптөгөн узакка созулган кыйын баягы кеңешүүдөн кийин талкуудан кийин анан ушундайга жыйынтыкка келдик деген бул сөз калп. Себеби 15-чи жылдан бери биз бир да жолу ушул кандидаттар боюнча, кезектеги кандидаттар боюнча кимкисин кимдап келебиз деген сөз болгон эмес. Мен дагы Ата Мекен партиясы менен депутаттыкка баргым келген жок. Себеби биз ич ара сүйлөшүү менен ушул Сыдыгалиев Нурбекке биз макулдук бердик да. Ошол эле учурда Өмүрбек Текебаев Шыкмаматов менен Сыдыгалиев шайлоо алдында 2,5 жылдан депутат болобуз деп макулдашканын айткан. Анын пикиринде убада боюнча Шыкмаматов мурда эле ордун бошотуп бериши керек болчу. Бирок ага кылмыш иши козголуп, башына мүшкүл иш түшүп жатканда мандатын алып коюу акылга сыйбайт. Андыктан кезекте турган Сыдыгалиев дагы талап кылбай келген деп билдирген. Жаңы эле депутаттык мандатка ээ болгон Нурбек Сыдыгалиев Текебаевдин бул айткандарын чындыкка жатпайт деп айтып чыкты. Анын белгилөөсүндө Шыкмаматов менен ортодо эч кандай келишим болгон эмес. Биздин ортобузда андай келишим болгон эмес. Анткени биз Алмамбет Насырканович менен биз бир жерденбиз, бир айылданбыз, биз ак ини болуп жүрөбүз. А биздин ортобузда мен 5-4 кандидат болчу, мен алар менен өзүм барып сүйлөштүм. Алар мурун баары 4-төө тең депутат болгондор. Алар менен сүйлөштүм, алар эми аз убакыт калганда байланыштуу. Мейли жаштар келсин деп иним деп алар бошотуп беришти. Эскерте кетсек, 26 декабрда парламенттеги Атамекен фракциясынын лидери Алмамбет Чыкмаматов мандатын тапшырып партиядан кетээрин жар салган. Берген арызынан кийин борбордук шайлоо комиссиясы анын депутаттык ыйгар мукуктарын мөөнөтүнө мурда токтоткон. Ошол эле күнү анын ордуна депутаттык тизмеде турган Нурбек Сыдыгалиевке мандат тапшырылган болчу. Дүйшөн Шаршенбеков, Калыбек Абдумамутов, New TV.